Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, Кербенчи Кейзи каналынын катталуучулары! Сатууга данча кулун чыкты, туугандар. Үч бутак кашка. Бастырчы. Азыр маалыматын беребиз. Энеси полукровка экен. Бишкекте туулган экен. Тай азыркы учурда Аламүдүн районунда турат. Атасы Ростовдон келген данча ат экен. Бастырчы нары бери, базыктарын көрө. Жана аябай жеңил кулун экен. Эте секин секин тарта бер, кулап түшпөсүн. Жаныбар. Үч бутак экен. Буттары, ден соолугу баардыгы жайында экен. Жал куйругу дагы суюк келген, толук көрүнүш. Алды аркасы жакшы, ден соолугу жакшы экен. Мукашке, тайдын ден соолуктары жакшы бүтүп жеши. Бастыра берсем. Ден соолугуна жооп дейт, туугандар. Бишкекте Аламүдүндө турат. Аламүдүн району. Секин секин тарт. Жеңилдиктерин карагылачы, кулун. Тарсылдаган, ойноктогон кулун. Узун кашка. Жаныбар. Буттары тазабы? Шишиктери жок, а буалары? Бастыра берсем, бери нары бери бастыра бер. Бияка бастыр эми. Акырын акырын тарт. Бул данчактын баазын канча дейсиң, Мукашке? Баазын айтың. 110 000. Кеми барбы? Мына, туугандар, кеми бар экен. Баасын айттык, дареги кайда экенин айттык. Жал куйруктарын да көрүп койгула. Номерлерин калтырып кетебиз. Сек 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 бери кайта. Жаныбар ойноктоп турат. Дарегин айттык, баасын айттык. Ушу чекчейген кулундун баасы 110 000ге коюлду. Чалып сурайсыңар, кеми бар дейт. Биз описанияга номерлерин калтырып кетебиз.